Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы борбордук телеканалдын көрүүчүлөрү! Баарыңыздарга салам айтам, баарыңыздарга кутман күн, кутман таң, ар бир күн ийгиликтүү болсун, ар бир күн жемиштүү болсун деп эле ар дайым жакшы тилек кылабыз. Жалпы борбордук телеканал ар дайым эл менен, журт менен кызматташпыз. Бизде Инстаграм, Ютуб, Фейсбук баракчалар аркылуу да ар дайым сиздер менен байланышабыз, байланыштабыз. Андан сырткары бизге дагы кандай көйгөй, кандай маселе же болбосо кандай чыгармачылык иштер болсо, же болбосо кимдин чыкпай аткан таланты бар болсо, кимдин жаза турчу акындык таланты бар болсо, андан сырткары обончулук талант бар болсо же ырчы, комузчу болбосун, баардыгын тең ушу борбордук телеканал аркылуу жалпы жумура журтка тааныштырып келатабыз. Алып баруучу мен, Нурмат Абукеев. Бүгүн биздин конокторубуз бар. Сокулуктан бери келген Бактыгүл Дунганова деген эжекебиз, обончу, ырчы, комузчу, кыскасы, көп кырдуу талант. Аны менен бирге Гүлбарчын Садиева эжекем, ырчы анан комузчу. Саламатсыздарбы! Саламатчылык. Биздин эфирге кош келиңиздер! Сиздерди көргөнгө биз абдан кубанычтабыз. Колуңуздарда ушундай кыргыздын чыныгы аспабы комузу бар. Ушундай комуз менен келип, өзүңөрдүн талантыңарды элге көргөзүп, жалпы ушул бизди телеэкран аркылуу, ушул сайттар аркылуу көрүп турган инсандарды мындай жүрөгүн тойгуза ырдап берет деген ишеничтемин. Биздин көрүүчүлөр менен мүмкүн болсо учурашып алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Ошо кыргыз элимде тынчтык болсун, ден соолук болсун, молчулук болсун. Ушу 26-жылы жакшы жылдардан болот деп ойлойм. Эл журтума баарыңарга ийгилик каалайм, чыгармачыл ийгилик каалайм, ден соолук каалайм, аман болгула. Гүлбарчын айым. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Сиздер менен көрүшүп отурганыбызга чоң ыраазычылык билдирем. Эмесе ушу бүгүн биздин Бактыгүл Дунганова эжебиз экөөбүздүн алып келген чыгармаларыбызды аткарып берсек деп келдик. Абдан туура. Бул талантты катып алганга болбойт, анткени билесиздер, бул өзү Кудай берген, ар бир ар кимге ар кандай талант берет деп мен көп эле эфир аркылуу да айтып келатам. Анткени менин сөзүм эмес, бирөөнө устачылык, бирөөнө чеберчилик, дагы бирөөнө башка саясат, ар кимге ар кандай талант берет экен. Анан силерге ушундай ырчылык, комузчулук өнөрдү бергенден кийин эл алдында көргөзбөсөңөр күнөө болот. Эми сиз, эжекем, бул 80дей ырым бар деп жана эфирден сырткары айтып калдыңыз да. Обончу катары азыр анан ырларымды көптөгөн элдер ырдап атат деп атасыз. Кимдер ырдап атат ырларыңызды? Мен эми жаңыдан эле берип баштадым сурангандарга. Мынакей Гүлбарчын Салиева деген кызга өзү каалап, өзү суранып, ырдап берейин деп, макул дедим, мага да жагат өзү. Анан ушул кызды өзүм менен кошо бир эфирге алып чыгайын ушул ырлар менен дедим. Анан Россияда бир акындардын ырларын чыгардым эле бир беш алты. Анан алар да өткөндө видеолорун жөнөттү. Биз акындын эмеси болот экен, китеп ачылышы, ошол жака конкурс кылып атыптыр ырларды. Анан ошо сиздин төрт ырыңызды бердим, эжеке, видео кылып жөнөтөм, бүгүн кылып атышат, 25инде деген. Анан салам деп бирөөнү салып ийиптир. Жакшы, сонун ырдашат экен, сонун комуз чертет экен, менин ырым Сиздин кукулуңузга толду. Толду. Обону жакты. Аларга Өзүңүзгө? жагыптыр, өзүмө деле жагыптыр. Жок, өзүңүзгө дагы ошол ырдап аткандар жактырган. Аябай жакшы ырдашат экен өздөрү дагы, комузду да укмуш чертишет экен. Ооба, негизи ошондой таланты барларга бериш керек, анткени обончулук өнөрдү дагы берип атпайбы сизге. Мисалы үчүн, сиз деген ырчы дагы болуп атасыз, комуздан да сабак берип атасыз, анан обончулук 5-6 жылдан бери келип калды деп атасыз. Мисалы үчүн, Гүлбарчын Садиева айым бизден былтыркы жылдары эфирге келгенде биздин көрүүчүлөр аябай жактырып, жакшы сөздөрүн жазышкан. Себеп дегенде, буга чейин өзү бизнес чөйрөсүндө жүрсө, азыр балдарды чоңойтуп, ушундай убакыт келип, шоу чөйрөсүнө да өтүп калган чак экен да. Ошол өзүңүздүн ырларыңыздан мүмкүн болсо бирди ырдап бербейсизби? Ырдап берейин. Сөзү Айша Алиеваныкы, обону өзүмдүкү. «Курбума» деген ырды ырдап берейин. Курбум сенсиң. Сиз кыйын экенсиз. Мындай обондор мында мурда окучу элем да, азыр болсо ошол эски кайрыктарды кайра алып келип, азыр кадимки кыргыздын нукура обондоруна, буюрса, келечекте мындай элибизди сугарчудай экенсиз да. Бул абдан сонун, мага жакты. Ушундай обондордон көп көп чыгарыш керек да. Мындан да жакшысы бар. Мындан да жакшысы барбы? Сиз деген тойлорго көп барат окшойсуз. Барам, мен көп деле барам анда санда. Мындай алып баруучулук, тамадачылык да бар окшойт. Жок. Андай жок. Только аткаруучу. А, только аткаруучу. Жакшы экен. Гүлбарчын айым, сизге Бактыгүл эжемдин кайсыл ырлары жакты негизи? Негизи ырларды угуп жүрөм, Бактыгүл эженин ырларын көптөн бери эле, бирок жагып жүрөт. Анан мага бериңиз, эже, ырларыңыздан депчи. Анан өзү дагы берейин деп жүргөн экен. Анан берди, тандап тандап ырларын алып, ошону аракет кылып ырдап атабыз да эми. Ошону алып чыгайлык деп, бүгүн убактысы келиптир. Туура, муну алып чыгыш керек. Бул жөн эле айтып атпаймынбы, жөн эле катып алганга болбойт. Экөөңөрдүн көйнөгүңөр, бирөөңөрдүкү кызыл, бирөөңөрдүкү көк, каяктан табышып алгансыздар дейм да. Экөөбүз ушу жаңы ырларды алып чыкканда бир жаңы көйнөк кийип чыгалычы. Жаңы алган көйнөк кут болсун. Деп, анан экөөбүз окшош кылбай, эки башка өң кылалы жок дегенде деп, атайын ушуну тандап алдык. Окшоштуруп алсаңыз деле жарашчудай экен. Себеп дегенде, экөөңүздөр ушундай чогуу иштешип, обондор, сиздин обондоруңар, экөөңөр тең комузчу, экөөңөр тең ырчы. Анан силердин обонуңарды бирөө эмес, экөөлөп алып чыксаңыздар, бат эле элге тарайт болуш керек менимче. Гүлбарчын айым, сиз кайсыл ырды ырдап бересиз? Анда эмесе Бактыгүл эжекемдин ырдын Пири Рыспай аткарып берсем. Автору Мисрак Зулпукарова. Кыргызыңа бир жаралган Ырыспай, арманы жок өтпөйт мендей кайгырбай. Таланттын күч ташыр кабай жүгүргөн, күлүктөрдү эч алдыңа салдырбай. Сабыр жан дүйнөмдү жаңылап, ар бир кайрык жүрөк дартын данылап. Эгер сендей күчтүү ырчы жаралса, азыр жаштар таза сүйүү табышмак. Ырдын пири кайра келбес Ырыспай, журттун жүрөк дайым сени унутпай. Ырларыңа таазим кылат уул кызың, кыялданып кол жетпеген булуттай. Сабыр жан дүйнөмдү жаңылап, ар бир кайрык жүрөк дартын дарылап. Эгер сендей күчтүү ырчы жаралса, азыр жаштар таза сүйүү табышмак. Сенин ырың өлбөйт, өчпөйт карыбай, уккан сайын сезим күчү жалындай. Ырда Ырыспай тоо аралап добушуң, кылымдардан кылымдарга арыштап. Сабыр жан дүйнөмдү жаңылап, ар бир кайрык жүрөк дартын дарылап. Эгер сендей ырчы жаралса, азыр жаштар таза сүйүү табышмак. Эгер сендей күчтүү ырчы жаралса, азыр жаштар таза сүйүү табышмак. Абдан сонун чыгарма экен. Сөздөрү да жакты. Негизи акындар менен обончулар иштешкенде, мен момундай жакшы ыр жаздым деп, көбүнчөсүн акындар алып келет дейт. Обончулар тандап, жакса обон чыгарып, жакпаса чыгарбай коет дейт. А кээ бир жакта бар экен, эмне кылсаң дагы ушул сөзгө бир обон чыгарбасаң болбой калды деп, кыйнап обон чыгарышат дейт да. Анан сизде кандай болуп атат ушул тарап? Менде мындай көбү берет. Кээ бирин мен группада бармын да, Жети Дубанда. Ошол жакта акындар көп болот. Акындардын. Ондорун алам дагы, өзүм ырдап көрөм, илхом келеби. Кээ бир ырга сразу илхом келет, өзүнөн өзү эле оон түшүп калат. Кээ бирлерин кыйналып туруп чыгарам да, чыгарып бер десе, бирок чыгарам. Анан кээ бир жакпаган сөздөрү, мындай келбегендерин чыгарбайм. Жакпаса жөн коесуз. Ооба. Ачык айтасыз, жаккан жок. Жок, ачык деле айтпайм, алар деле кыйнабайт. Просто өзүм группадан алам да, анан оон келбеген ырларды чыгарбайм деле. Көп ырчылар бир ырдын обонун жатташ үчүн көптөгөн аракет кылышат да. Ооба. А сиз ушул 4-5 жылдын ичинде ушул 80дей обон чыгардым дейсиз, ошонун баардыгынын обонун жатка билесизби? Билем, бирок мындай сөзүн жаттай албайм. Эми албетте көп, 80. Бүтүн обонун билем, жаздырып койгом да өзүм дагы, баарын жазып ырдайм да. Биринчи мен ырдап, элдерге реклама кылып атам. Өзүңүз муну эстрадага салса деле болчу да. Бар. Экен. Эстрада ырларым ушу өзүмдүн жанрларымды бир беш алты ыр жаздырдым. Бизди жаңыдан көрүп аткан биздин көрүүчүлөр теле аркылуу, бизде элдик таланттар Бактыгүл Думганова эжекебиз, обончу, ырчы, комузчу. Комуз черткенди үйрөнөм дегендер болсо, Бактыгүл эжеге кайрылсаңыздар болот экен. Ырдап чыккым келип атат, мага ыр керек дегендер болсо, ал жөнүндө да Бактыгүл айымга кайрылсаңыздар болот экен. Же болбосо сиздерде жакшы ырларыңыздар, могул ырымды чыгарганга бир ырчы болсо, ырдай тургандар болсо десеңиздер, Гүлбарчын Садиева айымга жолугуп, ырыңыздарды ырдатсаңыздар болот экен. Мына ушундай коштурган сонун келген таланттар. Азыр сиз дагы ырыңызды ырдап берейин деп даярданып турат окшойсуз да, менимче. Аябай эмне деген ырды ырдайсыз? «Сен менин гүлүмсүң» деген ыр, сонун бир шаңдуу ыр да. Мен негизи көбүнчө шаңдуу ыр чыгарат экенмин. Бул мырзаларга ылайыктуу окшойт же? Ошо мырзалар деле азыр общий эле ырдай Баары беришет да. деген Мен гүл дей өзүм берсе. реклама кылып бербеймби элдерге. Муну гүл дей берсе болот мырзаларды деле. Сөзүн жазган ким дедиңиз? Сөзүн жазган Максут Нурматов деген агайыбыз. Жакшы, ошонун ырларын көп мындай илхом келет да. Эми ырлар, кээ бирлер акындар бар, атайын ырга ылайыктуу кылып чыгарышат. Кээ бирлер аябай көп чыгарышат, алар кээде туура келбей атат. Анан ушул агайдын ырлары мага көп мындай оңго туура келет да. Ырдаңыз анда. Сен менин кускан гүлүмсүң. Мындан 20-30 жылды артка таштасак, кайсыл жакта майрам, кайсыл жакта той, кайсыл жакта дискотека болсо, ошонун баарында жүрсөңүз керек да. Анын баары калтырчу эмессиз го. Байкемди жетелеп эле тияка барып Окуучу кезде эле музыкага жакын, алып баруучу болуп жүрчүмүн, ырдап өзүмчө мындай. Негизи бирөөңөр шакылдап, бирөөңөр жоош, жакшы дос болгон экенсиздер да. Гүлбарчын айымды карасам, мындай өтө эле жоош. Сиз Нежный ырдап. Сизге ырдаганы жагат, кыскасы, эң негизгиси. Бирок чынында таза үнү бар экен айымдын дагы, жакшы ырдайт экен, жакшы таланты бар экен. Сиз аябай даярданып турасыз. Эмне деген ырды ырдайсыз ошондо? Эмесе дагы азыр эжекемдин «Мекеним менин» аттуу чыгармасын аткарып берсем. Автору Дүйшөн Бакаловдуку. Бул ырларды алып атканда, мен моуну ырдайм деп мындай эже менен сүйлөшүп, анан иргеп, тандап атасызбы же эжем моуну ырда деп эле берип? Жок, өзүм тандап. Өзү тандайт да, мен заставить этпейм. Кыйнабайсыз, э? Карап, өзүм көңүлүмө жагып ушуну. Негизи эжеме шаңдуу ырлар жарашат экен, сизге жай ырлар же шаңдуу деле ырдай бересизби? Шаңдуу деле ырдай беребиз. Анан негизи «Мекеним менин» аттуу кечке эле сүйүү темасын ырдай бербей, мекен жөнүндө деле ырдаш керек экен. Эже жакшы обондорду жакшы кылып чыгарып коюптур. Мекенге, энеге, бүт бар жоктон бар да эми. Эми бул сүйүү деген ошол да, мекенди сүйүү бар, энени сүйүү бар, баланы сүйүү бар. Ырдаңыз анда мейлиңиз. Байлыгым жерим, ырыстуу элим, күч кубат берген Кудайым менин. Тынччылык болуп жашасын деймин, тынчтыкта бирге бололу элим. Жараткан бизге өмүрдү берген, ырыскы берсе бөлүшүп жеген. Ынтымак болуп сыйлаша билсек, токчулук ырын ырдалып келген. Жериңди жазсаң, суулары кенен, кыз жигиттер көп, кыргызмын деген. Элим бар менин, мактанып келем, эр жүрөк менин, балбандар кенен. Жараткан бизге өмүрдү берген, ырыскы берсе бөлүшүп жеген. Ынтымак болуп сыйлаша билсек, токчулук ырын ырдалып келген. Сагынган жерим, алыска кетсең, мекеним, сени сагынып келем. Элсең менин түшүмө кирип, элимди даңктап, кыргыз деп билем. Жараткан бизге өмүрдү берген, ырыскы берсе бөлүшүп жеген. Ынтымак болуп сыйлаша билсек, токчулук ырын ырдалып келген. Жараткан бизге өмүрдү берген, ырыскы берсе бөлүшүп жеген. Ынтымак болуп сыйлаша билсек, токчулук ырын ырдалып келген. Токчулук ырын ырдалып келген. Баракелде, бул ыр сизге аябай мындай жакшы отуруптур да. Мындай мекенге болгон көз карашыңыз жакшы экенин бул ыр менен дагы тастыктап көргөзүп атасыз да. Эми жакшыраак ырларын тандап алайын, элге берерге чейин деп аракет кылдым да. Сиз го макул, жакшыраак ырларды тандап ырдап атасыз. Эми ар бир ырдын өзүнүн бактысы бар да. Балким. Мен баарын ырлайм любой ду. Балким, мисалы үчүн, кээ бир жөн эле мындай кыңылдап койсо дагы, мындай бак ачылып кетсе, ал дагы болгону. Кичине аракет кылып коюш керек, элдин колдосу керек, анан колдон келишинче ушундай жарнама, рекламалаш керек деп коет го. Сиз ырчылыкка өтө басым кылып аткан экенсиз. Бул, албетте, сиздин мындай өзүңүздүн талантыңыз биринчиден, экинчиден, жашоодо болуп аткан хоббиңиз. Бизнес эмне болду анан? Бизнес отурат. Аны деле кылып атасыз? Ооба. Ал жакта жардамчылар бар? Жок, өзүм эле жетишем, бар жогу. Ырдап да жетишесиз? Азыр барат да. О, сиз мындан ушундай Мени айтышат да, ошо жүгүрүп эле жүрөсүз, качан болсо шашылып дейт да. А өзү башка турган кыймылым ошондой да, үйдө деле ушинтип жүгүрүп, тез тез жетишем депчи. Туура эле. Эми бир келген жашоодо баягы аз убакыт өзү ашып кетсе, бир 70-80 деп коелу, мындай эң көбүрөөк болуп барса, болбосо 60-70, ошол убакта Кудай берген таланттын баардыгын тең көргөзүп, мисалы үчүн, ошол бизде азыр 7-8 миллионго жакын жарандарыбыз бар. Ошонун арасында ашып кетсе, мындай саналуу сиздей болгон көп обон чыгаргандар аз эле. Бир Жок, беш азыр көп. 5-6 обонду чыгарып алып, мен обончумун, композитормун деген деле наамды алып аласың. Жакында эле союз эмеси ачылбады, обондордун союз эмеси, 200 иш бар экен. Жакшы экен. Кечээ күнү биринчи концертин беришти, ачылышын, жалаң обончулар. Мен ушу экинчисине калдым окшойт, кечиктирип калдым да. Мен ошол жерден обончулар аябай аншлаг менен концерт болду кечээ. Кайсыл жакта өттү? Эмеде, Семетекте. Жакшы. Ой, Сейтек. Сейтек. Сейтекте. Эмкиси буюрса филармонияда болот деп атат, анан билбейм. Обончулардын баардыгы биригип алып концерт. Концерт, жалаң обончулар. Жакшы. Ошо обончулардын эмесине мен жаңы Ошол кирдим мисалы да. үчүн, 200дөй обончу деп атпайсызбы? Ооба. Ал жакта мындай элге таанылган кимдер бар экен, сиз тааныган? Эми көп эле, мен аттарын деле билбейм, көбүн эле тааныйт экенмин. Сонун эмелер, улуу улуу кишилер көп экен аябай, ырчылар, эме, обончулар. Ошол обончулардын катарында кошулганга өзүңүздү кандай сездиңиз? Кечээ аябай өзүм кубанып, өзүмчө бир кызыктай болдум да, мындай жаңы кошулуп, анан биринчи концертине барып, анан чай питья кылды, чай питьясына барып, ошол жерден бири бирибиз менен тааныштык да. Көп киши да, анан кайсы бирин тааныйт, бирок мындай көрүп жүргөндөр бар экен, баягы телевизордо чыгып ырдап, атактары чыккан баягы көп экен. Өзүңүздү мындай обончу деп сезип калган экенсиз мындан ары. Эми жаңы кошулдум эми. Болсун, куттуктайбыз биз дагы. Эми дагы ырыңыз бар экен. Ошондо бүгүн болгон ырларды ырдап берейин деп келген экен, урматтуу көрүүчүлөр. «Алданган жүрөк» деген Съездбек Миңбаевдин сөзүнө жазылган. «Алданган жүрөк». «Алданган жүрөк». Өзүмдүн обон өзүм. Белгилеп келер күнүңдү, келем деп турар күнүмдү, уйкусуз коштоп узатып, өзүңдү ошол түнүмдү. Сарсана болуп кыялым, санаага баттың. Эжем ушул жалаң сүйүү жөнүндө ырдайт экен, сиз болсо бурмалап мекенге буруп атасыз. Мен шаңдууну карап. Шаңына карайсыз, э? Мен көбүнчө мажорныйларды ырдайм да, өзүм да көбүнчө мажорныйларды чыгарыптырмын. Өткөндө бирөө айтып атпайбы, мындай кайгылуу ырларды аз чыгаргам да. Туура эле, жашоо ансыз деле кайгы көп, андан көрө ушундай шаңдуу жүргөн жакшы. Негизи эстрада жаатында ушул Гүлбарчын Садиева айымды көргөндө, мурда чынында жакшы талант бар экен деп мен бир суктангам да. Бүгүн болсо ушундай комуз менен дагы өнөрүн тартуулап, көпчүлүккө көрүнүп, анан ушундай жаңы ырлардын, көптөгөн сонун жаңы обондордун, жаңы жазылган сөздөрдүн, ушундай жакшы ырларды көпчүлүккө жеткирип, момундай ыр бар, эл арасында ырдалып жүрсүн деп экран аркылуу келгенине биз дагы ыраазычылыкты билдиребиз. Анткени жагып калса, биз дагы балким туугандарга момундай мекен жөнүндө бар экен, момундай шаңдуу ырлар бар экен, ушул ырлардан ырдап, Бактыгүл айымдын сонун обондору бар экен деп келген ырчыларга, таланттарга биз дагы айта жүргөнгө жакшы болот да. Сиз эми эмне жөнүндө ырдайсыз же болдубу же дуэт ырдап бересиз? Дуэт ырдап. Макул, мейлиңиздер, анда экөөңүздөрдүн дагы. Бирок экөөңүздөр аябай мындай жакшы бирге чыныгы иштей турган таланттар экенсиздер да, бири бириңиздерди жетелей турган. Ооба. Бириңиздер унчукпай каласыздар, бириңиздер сүйрөп кетесиздер алдыга. Эмне деген ыр ошондо, айта бериңиз акырындан. Эме, «Мен ашык» деген ырды ырдап берейин. «Мен ашык» деген, э? Эки голос менен ырдайм. Камтар бирдин айдады, карына күндү каратып, Кармас батыр жигит, кайратыңа мен ашык, ашык мен, аны билсең, койчу. Ой, ашык. Жашылдандык жер бетин, жаз жер менен жанашып, Жеримдин балдан улуу деп, эркегиме мен ашык, ашыкмын мен, аны билсең, койчу. Ой, мен ашык. Элине жаткан көл ашык, бекин бала ер ашык, бекин батыр улуу деп, мен турай сага мен ашык, ашыкмын мен, аны билсең, койчу. Ой, мен ашык, койчу. Ой, мен ашык, мен ашык. Ай, баракелде, сонун, абдан сонун. Урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, мүмкүн болсо, жана башында айткандай, Инстаграм, Ютуб, Фейсбук баракчалары аркылуу дагы ушу обончу, ырчы, ошондой эле комузчу, төп келишкен талант Бактыгүл Дунганова эжекеге дагы бир жакшы каалоо тилек сөзүңүздөр, андан сырткары ырчы, комузчу, аткаруучу Гүлбарчын Садиева айымга дагы өзүңөрдүн жакшы тилегиңиздер, жакшы сөзүңүздөр болсо, эч убакта аябаңыздар. Сиздер бул ушундай таланттуу инсандарга канча жакшы каалоо тилек айтып, канча батаңыздарды берип, канча жакшы тилек кылсаңыздар, ошонун баардыгы тең сиздерге 10 эселеп кайтат дейт, урматтуу көрүүчүлөр. Ошондуктан мен сиздерден болгону суранычым, экран аркылуу, эфир аркылуу, андан. Сырткары ушул сайттар аркылуу көргөндөрдүн баардыгы тең жакшы тилек, жакшы сөзүңүздөрдү жазып коюңуздар. Анткени жөн инсандар эмес, 5-6 жылдын ичинде ушундай 80ге жакын обону чыгып атса, Гүлбарчын Садиева эжекебиз болсо, мына 3-4 жылдан бери ушундай шоу чөйрөсүнө бизнес менен биргеликте айкалыштырып алып кетейин деп даярданып жүргөн чагы. Силерге ийгилик каалайбыз, талантыңыздар ташкындай берсин, обондорду чыгара бериңиздер, ырдай бериңиздер, комуздан ошол мугалимдик кылып сабакта үйрөтө бериңиздер. Биздин, билесиздер, кыргыз десе үч комуз, үч кыл комузду дайыма башка өлкөнүн улуттары айтып жүрөт: силерде ушундай комуз бар экен, бирок үч эле кыл, бирок мындай өзүңөр аябай жакшы чертесиңер деп. Анан ошол комуз черткен таланттуу инсандарсыздар. Эфирди көрдүңүздөр, келип туруңуздар, биздин эфир дайыма ачык, биз силерди кучагыбызды жайып тосуп алабыз. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, сиздердин баарыңыздарга амандык тилейбиз, жашооңуздарга жакшылык тилейбиз. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.